эсиңердеби боксер Али барын жеңіп чемпион болған соң мен кыйынмын улуу боксермун деп қиқырбады беле мен Али менен эрриятта альцгеймер орысына чалдыққан маалында кезигишип қалдым. ал чалыштап сақоланып сүйлөп ақырын жай сүйлөгөн учур екен екеуі күнді алмаға мага эмне деп айтты дебейсиңерби билесизби менин ушинтип геймер менен ооруп калуум алланын мага кылган эң мықты белеги деді. ооба ушинтип айтты эгер бул ору болбосо дүйнөдөгү эң улуулардын улуусумун деп шырк қылған бойдон мүрзөгө көмүлмөк экенмин дейт а бирок аллах мени паска түшүрүп койду эч улуу пулуу эмес экеними көзүмө саяк көргөздү оорудум каерде экенин көрсетіп қойды дейді. анан да мухаммед али ошондо кайсы бир иш чарага сый конок катары чакырылган экен анан ошого карата исламий багыттагы баракчаларды чыгарткан экен эми албетте ал иш чарага мусулман эмес адамдар көп келери белгилүү жанагы баракчаларда ислам дини намаз окуу орозо кармоо жана башка ушул сыяктуу маалыматтар бар экен Али ал баракчаларга кол тамгасын коюп элге таратуу ниетин коюптур альгеймер оорулуу байкуш колдору жазуға дарманы келбей қалтырап, калчылдап атып араң кол коюп атты бир брошюрага кол тамга коюу үчүн беш мүнөт кетирип атты бейм ар бир баракчага ручкени калчылдай кармап колун коюп аракет кылып атты қол коюлган баракчалар тиги жыйындын акырында элге таратылып берилмек о мухаммед алинин өзүнүн колу дешип адамдар ал баракчаны аздек тутуп сакташат балким ал баракчаны алчу адамдар ислам менен такыр иши жок исламдан кабары жок кишилер чыгат. а бирок мухаммед алинин колу коюлган ал баракчаларды кубануу менен алып анан аны үйүнө алып барышат анан э бир жерде эмне деп жазылып турат деп окушат аз болсо да ислам менен таанышат да ошентип Али өмүрүнүн акырына чейин ислам динин елге таратуу жеткирүү менен алек болды ага ырайым кылып бейиш бакчаларынан орун берип кылган күнөөлөрүн кечирилишин аллахтан тилеп дуба кылабыз биздин мына ушул мээнеттердин барында сиздердин мээнет бар Анткені бұл видео котормолор сіздер ақ мээнет менен адал іштеп таап бізге бизге которуп аткан акчалардын менен чыгып атат бул видеолордогу жакшылыкка исламга чакыруулар канчалык элге сайын ошол видеолорға элдер рахмат деп айтқан сайын демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон дағы, бұл бул видеолорду кыргызчалап қылған бізде бизде дагы элге пайдалуу жаратқанға жаққан бір жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылу үмүт пайда болууда оорчулук келбесе видеоларды бөлүшүңүздөр каналға катталыңыздар мындан тышкары телеграм каналыбыздағы бар ағат дагы катталып диний видеоларды көрсөңүздөр болот каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар мээнетибизди мындан ары да колдону қалушылар болса, экрандагы номурларга ақша которсоңуздар болот Жаратқан аллах барымызды тура жолдон адаштырбасын барыңыздарды терең урматтоо менен эрнис кыяз